Баткен облусунда жалпы 200 шайлоо участкасында референдум, ал эми 186 участкада жергиликтүү кеңештерге шайлоо өткөрүлөт. Борбордук шайлоо комиссиясынын Баткен облустук өкүлчүлүгүнөн билдиргендей, учурда бардык шайлоо участкаларында шайлоочулардын тизмеси такталып, электрондук урналар менен камсыз болгон. 5 декабрдан тартып урналарды текшерүү максатында ар бир шайлоо участкасында тестирлөө башталды. Электрондук урналар, техникалык жабдыктар бардыгы келип өтүп, анан бүгүнкү күндө 5 декабрдан 9 декабрга чейин тестирлөө өтүп атат. 1,5 миң шайлоочунан ашкан эмелерге 2ден мондой электрондук урна жабдыктар барган. Вдруг эме бузулуп калса, эме кылып калса дегендери, толуп калса дегендери, если 1,5 миң шайлоочу ашып кеткен эмелерге 2ден эмелер бар, бардыга жетиштүү. 11 декабрда өтө турган жергиликтүү кеңештерге депутаттарды шайлоо жана референдум күнүндө тартип бузган шайлоочуларга мыйзам тарабынан чара колдонулат. Мында бюллетенди сүрөткө тарткан шайлоочулар административдик жоопко тартылышат. Буга чейин аймактык шайлоо комиссияларынын мүчөлөрү окутуулардан өткөрүлүп, шайлоону жана референдумду өткөрүү тартиби боюнча кеңири маалымат алышкан. Теледен дагы бар жоктон эле эме айтылып атат, немеңди добушуңду сатпа дегендер неме жарнактар болуп атат. Илгери мындайдар дагы болгон эмес да, илгери шайлоолордо. Себеби жарнак эмеге добуштарды саткандагы бул жоопко тартылат деген негизде бардыгы жүргүзүлүп атат. Буга чейинки өткөрүлгөн шайлоолордо Кыргызстандын жарандары кошумча тизме аркылуу өлкөнүн бардык аймагында добуш берүүгө укуктуу болуп келген болсо, 11 декабрда өтө турган жергиликтүү кеңештерге депутаттарды шайлоого жана референдумга паспортундагы дареги боюнча гана добуш бере алышат. Ал эми аскер кызматкерлери атайын форма 2 аркылуу референдумга гана катышууга укуктуу. Бизде военнослужащийлер бар экен. Военнослужащийлер форма 2 менен гана өтө алат. Например, Нарында, Таласта, эмеде паспорту боюнча катталгандар только форма 2 менен гана, форма 2 деген эмебиз бар, ошол гана менен кире алат. Себеби ал адрести эме кылыш үчүн немеге только референдумга кирет военнослужащийлер. Азыркы учурда Баткен облусу боюнча 832 миң шайлоочунун саны такталган. Жергиликтүү кеңештерге депутаттарды шайлоо жана баш мыйзамды өзгөртүү боюнча референдумга добуш берүү күнүнө карата шайлоочулар да тизмеден өздөрүн такташууда. Мен 100% өзүм катышам. Айылдык кеңештин депутаттарын шайлоого дагы, референдумга дагы. Азыр мен референдумдан өткөрүү үчүн бар жок немемди текшерип көрдүм. Биометриядан өткөнмүн. Мурда өткөнүмдөн кайрадан текшердим. Списокто бармын, бардыгынан өтүп биз Кудай кааласа 11 декабрь күнү айылдык кеңештердин депутаттарына жана референдумга өз оюмду билдирип катышам. Шайлоону тынч өткөрүү боюнча Баткен областык ички иштер башкармалыгы тарабынан 400 милиция кызматкери ар бир шайлоо участкасында коомдук тартипти көзөмөлдөшөт. Мындан сырткары тургундар тарабынан 800 элдик кошуун да түзүлгөн. Нургазы Жайнаков, 7 канал, Баткен өкүлчүлүгү.